Каламуш смотри, мама гурехсас. Ana. Kötü be hiç kines. שלום. מה שלומך? כבד את הטלפון. סגור. אהלן גבר, שלום. אתה יודע עברית? לא עברית? Ты меня помнишь? Таджик. אתה יודע את השפה? אני יודע את השפה, כן. תזכיר לו שהוא עצור כרגע בחשד להסתה בציבור? Ты тебя сейчас они ты арестуют они тебя. Я тебе говорю, они тебя сейчас арестуют. Ты арестован за то, что ты сделал в ТикТоке. שואב הוא מאיים עליי כרגע, הוא אומר לי, שומע, זה משרד, הוא אמר, אתה עוד תראה, אתה בוחרי, אתה עוד תראה. יאניס בוחרי. שמעת מה הוא איים עליי הרגע? הוא כרגע איים עליי. שקט, אתה לא מתנגד, הבנת? זוז. עצור. זה סופו של כל מה זה? אחד שמסית נגד המדינה. ספינה, תוריד את הספינה. סתובב. סתובב, אני אומר לך. Ma, это тебя смешно, да? Тебе смешно? А? Это тебя радует, да? Я думал, что ты был очень рад, когда ты там на ТикТок был такой веселый, а? Когда на нас бомбу бросили. Я израильтянам не сказал. Ты кому сказал это? Ты думаешь, ты мы дураки, да? Ты думаешь? Ты свои друзья сказал, что мы... Да, что мы все каламуши, да? Меня выкладывают на фото. На ТикТоке. Это есть... Все будет, брат. Все будет. Ты не брат мой, да? Все будет. Я своим... הוא מכחיש, אבל יש הכל מוסרד, הכל מתועד. אין לו מה להכחיש. הכל מוסרד, הכל מתועד, כל האינטרנט מפוצץ בזה, אחי. טוב, תשלח לי את הסרטון בבקשה. בוודאי. בוא. הנה המגילה. בוא. שהחיוך הזה ירד לך מהפנים בעזרת השם, אל תדאג. נוריד לך את החיוך הזה. עוד את tvoj улыбка не останется так. שנייה אחי, שנייה כפרה. אתה קב"ט? רק רגע אחי. מה זה אדבוקט? מה הוא אומר? הוא רוצה עורך דין. פסול אוזבקיסטן. פסול אוזבקיסטן, הוא אומר שהשגריר אוזבקיסטן בעניינים. נשמה, לא יעזור לך, אפילו אלוהים לא יעזור לך עכשיו. בעניינים? שהוא אומר שגריר אוזבקיסטן בעניינים. תוריד את הידיים. Ты хочешь что-то сказать? Көптөгөн мекенештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгарда чорнойдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер +7936 264 1995 +7901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер. Баштапкы төлөм жок. Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Planeta 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо.
страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз шашылыңыз.